Чолпон Ата жак кымбатпы же Жети Өгүз жак кымбатпы, достор? Салыштырып, баалуулуктарын ачып, комментарийга күчтүү жактарын жаза кетиңиздерчи. Мына биз жакта дагы, мына юг жакта өтө күчтүү жол жасалып атат, өнүгүү, өсүү болуп атат. Мына бул жерде Глобус десеңер, Глобус биринчи линияда под бизнес 6 соток жери үйү менен сатууга чыкты, достор. Ылдый көздөй кире турган болсок, Кызыл Суудагы ысык суу жерден чыккан ошо горячий источникке баруучу жолдун жанында, мектеп, бала бакча, ошол эле центрынан дагы эч кандай көйгөй жок. Квартира салып деле же под бизнес ачсаңыздар деле болот. Баасы 42 000 доллар деп атат. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн, достор, Кызыл Суу, Кызыл Суудан келе жатып эле мына Глобус, Глобустун маңдай тарабында Асман маркети бар. Бул жактан ысык суу, горячий источникти көздөй жүргөндө эле бир 150-200 метр аралыкта сатылып аткан үй жайгашкан. Жана ошондой эле центри бул жакта РОВД, ошондой эле сол тарабын ала турган болсок, жаныңыздарда мына бала бакча, мектептерден эч кандай көйгөй жок. Мына, достор, ушундай временка бар үйдө, баардык шарттар бар, документ таза. Озерный көчөсү, 57 үй дарегинде жайгашкан. Ээсинин номери 0705 33 31 22 номерлерине байланыша бересиздер. Участок 6 сотук, мына түз болгон, курулушту жүргүзө берсеңиздер болот. Туугандар, бул жерде Кызыл Сууда квартира дагы өтө талап жогору, квартира издегендер аябай көп. Квартира кылып деле, бул жерин магазин кылып деле иштетсеңиздер болот, достор. Мына участок кенен. Анда эмесе бул жерде азыр жашап аткан квартиранттар да бар экен. Бул жерде дагы бир очокканасы. Анда эмесе азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Мына, достор, үй жылуу. Бул жерде азыр жашап атканга, жашоо шартка убактылуу үй бар. Мына ошондой эле дагы экинчи дагы бөлмөсү кенен болгон. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, Жети Өгүздүн центри, достор, Кызыл Суудан под бизнес участок же үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Элдияр Доллар, Базар жок каналдары кызматта. Ассалам алейкум.